Ассалому алейкум, достор, катталуучулар! Бүгүн кайрадан эле Базар Коргондобуз. Мына Колот деген айылда турам. Али акебиздин жанына келдик. Бул жерде күчтүү аты бар экен, кайра эле ушуну тартып киргизген жетип келдик, достор. Али ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Тынчсызбы? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүң? Жакшы, кудайга шүгүр. Буюрса, бул атты сатууга коебуз. Ага, сатып чыгарайын деп. Жакшы, анда эмесе, Али ака, бул аттын маалыматын бир баштан бериң. Эми бул кандай ат, жашы канча, бою канча, улагы, үйүрү тууралуу. Бул аттын биринчиден жашынан баштасак, жазга 6 асый болду. 6 асый. Бою ушу 1,55 нарак берагы да, 1,57 ушундай чыкса керек. Ал гана 1,57 чыккан эле. 1,57. Азыр. Канчадан бери колдо сизде? 3 жыл болду быйыл. 3 жыл. Да. 3 жыл. 2 жыл үйүргө койдум. Бир жыл куугазык кылдым, былтыр куугазык болду. Үйүрдө канча бээде жүрдү? Биринчи койгондо 10 бээге койдум, кийин 10 бээ. 12 жылга койдум. Баары эле жакшы эле. Кулундар түштүбү жакшы эле? Жакшы эле. Жакшы. Анан былтыр куугазык кылып, башка ат койдум эле чоң. Анан кышта улактарга чаптык, эми оңой деле чаба албады. Колум тийбеди, анан палбандарга деле бербедим. Үйдө эле турду. Өзү негизи улакка такшалып чабылган ат. Такшалып чабылмады, гарантия улагы. Улагы, үйүрү баары жобуштугу, иштебейт. Антип чапчып, андай жаман адаттары жок. Баары жакшы. Жакшы. Жерде эле баары эле тааныйт, сураштырса болот. Түгү уругу Ачыдан келген. Ачыдан келген. Ачыдан келген. Ошо Жади деп, атасы Жади, энеси Дакан деген. Ошентип гарантиясы менен алгам. Атасы Жади, энеси Дакан болсо, бул Жади өзү деле Дакан болсо керек өзү. Ооба, түгү деле Дакан да ошо. Мынакей, достор, Дакан урук. Буюрса, далилдери бар. Далилдери бар. Дагы телефон кылса, түшүндүрүп берем. Ооба, негизи мына пычымды караңыздар, достор. Дакан урукка окшойбу? Мына көшү ашыкча экен аттын. Мына жерде азыр шам түшөйүн деп калды. Болушунча мындай жакшы тартууга аракет кылып атабыз. Кептин кыскасы, Дакан урук, достор. Кличкасы дагы Жади дедиңиз, э? Жади, Жади, эмнеде баары эле ошо Жади дейт. Жади дейт. Тезиги тез, курчтугу өтө курч. Тезиги дагы өтө курч, тез. Жанагы- Анча мындайраак адам болсо, түшүп калышы мүмкүн. Түшүп калабы, э? Ооба. Аттын улагына 100% жооп бересиз. Жооп берем. Жооп берем. Жана улактагы видеолорунан барбы, кошуп кетсек? Далил Улакта болчу. видеолор амбалы тартылбады эле да. Тартылбады эле. Былтыр куугазык болду дедиңиз, э? Куугазык болду. Быйыл да азыр эми үйүргө көп сурап атат, бербей атам. Анан жерде деле акчага деле сурап атышат, бирок кичине вариант дагы болуп атат да. Мага нак акча кереги үчүн саттым. Нак акча. Нак акча кереги үчүн бизди чакырдыңыз. Ооба. Буюрса, мына биз себепкер, биз тартып көргөзөбүз. Нак акча бере тургандарга буюрса бересиз. Берем, кудай кааласа. Аттын Насип. ден соолугу, ичип жеши таза, э? Эми өзүң деле айтып туруп атса, көрүп атасың го. Ооба. Быйылкы жылдын эсебинен улакка чаптыңызбы? Чаптык, эки жолу, үч жолу чабылды. Анан андай эле такшалып чабылбай ак да, эми алигиндай өспүрүм эмес. Айнып калгадайчы же чыгып калгадай. Мынакей, достор, Дакан урукту мен жанынан көрсөтөйүн. Мына келлеси, кабак башы, көкүрөк төшү, мына. Ол ден соолугу таза. Буту, колу тебеленген, изи ичиги көрүнбөйт, бирок туягы өсүп кетиптир, достор. Такалан эле да. Такалап коюш керек экен. Мынакей, аркаңкы буттары. Анда эмесе, эмне кылабыз? Мына жерден бастырып, нарак беракка көрсөтөлү атты. Анан акчасын сурайбыз, достор. Дакан. Жакшылап байкап турабыз. Узунураак ылдыйга бастыра бериң, э? Бастыра бериң ошол жака. Машалла, машалла, мынакей. Аттын пышымын караңыздар, э. Мына ата өзү айтып кетти. Айылдыктар дагы үйүргө сурап атат деди. Баа дагы кылып атат, бирок вариант кылып атышат дейт. Мына ошонун негизинде мына бизге тартып атабыз эми. Көрөсүздөр. Бардык далили бар экен.